Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер жана окуучулар! Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакты Ташибек Туронов атындагы №14 орто мектебинин бешинчи класс окуучулары үчүн кыргыз тили жана адабияты мугалими мен, Суюнова Аида Атыкаровна, өтүп бермекчимин. Балдар, сабакка китеп, дептер, ручкабызды даярдап, дептерибизге бүгүнкү числону жазып, темабызды коебуз. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз — сын атооч. Сабагыбыздын максаты: сын атоочтун сөз түркүмү катары мүнөздөмөлөрүн морфологиялык белгилеринен, синтаксистик кызматынан, лексикалык маанисинен кеңири маалымат алуу, морфологиялык талдоого үйрөнүү жана сүйлөм ичинде синтаксистик кызматын билүү менен бирге адептүүлүккө, ынтымактуулукка тарбиялануу. Балдар, сын атооч деп заттын өңү түсүн, сын сыпатын, даамын, формасын жана башка белгилерин көрсөтүп, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берген сөздөрдү айтабыз. Демек, сын атооч заттын өңү түсүн, сын сыпатын, даамын, формасын жана башка белгилерин көрсөтүп, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берет экен. Сын атооштун морфологиялык белгиси болуп булар эсептелинет. Биринчи эрежебиз: сын атооштор даражалар боюнча өзгөрөт. Башкача айтканда, заттын белгисин ар түрдүү даражада көрсөтөт. Сын атооштун төрт даражасы бар. Биринчиси — жай даража, экинчиси — салыштырма даража, үчүнчүсү — басаңдатма даража, ал эми төртүнчүсү күчөтмө даража болуп эсептелинет. Сын атооч сөздөр жөндөлбөйт, жакталбайт, таандык мүчөлөр жана көптүк санда өзгөрбөйт. Бул белгилер менен заттанганда гана өзгөрөт. Ал эми сын атооштун синтаксистик белгилери болуп булар эсептелинет. Сын атооштор сүйлөм ичинде аныктооштун, бышыктооштун жана баяндооштун милдетин аткарат. Мисалы, эненин мээрими күндөн жылуу. Бүгүнкү сабак жакшы өттү. Класста үлгүлүү окуучулар көп. Ушул берилген сүйлөмдөрдө асты сызылган сөздөр сын атооч сөздөр. Мында биринчи сүйлөмдө жылуу сөзү сын атооч болуп, сүйлөм ичинде баяндооштук милдетти аткарды. Ал эми экинчи сүйлөмүбүздө бүгүнкү сабак жакшы өттү. Бүгүнкү сабак кандай өттү? Бүгүнкү сабак жакшы өттү. Жакшы деген сөзү сын атооч. Сүйлөм ичинде аныктооштук милдетти аткарды. Үчүнчү сүйлөм: класста үлгүлүү окуучулар көп. Класста кандай окуучулар көп? Класста үлгүлүү окуучулар көп. Мында үлгүлүү деген сөзүбүз сын атооч болуп, аныктооштук милдетти аткарды. Эми, балдар, 418-көнүгүүнү карайбыз. 418-көнүгүүдө өзүңөр заттын өңү түсүн, сын сыпатын, даамын жана көлөмүн билдирген сөздөрдөн таап жазгыла деген тапшырма берилген. Азыр өзүбүз төрт сөздү алып, зат атоочу сөздү алып, сын атоочтук белгилеrini таап жазабыз. Андан кийин 419-көнүгүүнү карайбыз. 419-көнүгүүдө окугула, кандай деген суроого жооп берген сөздөрдү көчүргүлө. Ал сөздөр заттын кандай белгисин билдирди деген суроо берилген. Алгач ырды окуйбуз. Адырлуу тоонун ары жагында, ала тоонун бери жагында, калың чийдин арасында, кең сары чүй талаасында бир узун кулак коён болгон. Ушул ыр саптарынан сын атооч сөздөрдү таап, сын атооч сөздөрдү гана көчүрүп жазабыз. Андан кийин көнүгүүдө, 420-көнүгүүдө төмөнкү заттардын сын сыпатын көрсөткөн сөздөрдү таап жазгыла деген. Бизге үлгү катары сөздөрдүн астында биринчи сөздү Белгилеп бергин. Түн токой. Кандай токой? Түн токой. Эми кийинки сөздү сын сыпатын таап жазабыз. Үй деген сөз берилген. Кандай үй? Чоң үй же болбосо бийик үй десек болот. Ушуга окшотуп, кийинки сөздөрдү өзүңөр сынатоочтук белгилерин таап жазгыла. Эми 421-көнүгүүнү карайбыз. Балдар, 421-көнүгүүдө заттардын белгисин таап, толуктап жазгыла деген. Аларга суроо беребиз. Берилген ушул 3 мөмө жемишти сынатооштук белгилерин таап жазабыз, аларга суроо беребиз. Балдар, бүгүн биз силер менен сынатоош деген темабызды өттүк. Сынатоош деп заттын сын сыпатын, өңү түсүн, даамын, формасын, көлөмүн билдирип, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берип, сүйлөм ичинде аныктооштук, бышыктооштук, баяндооштук милдетти аткарган сөздөрдү сынатоош деп айтарыбызды билдик. Эми үй ишин белгилеп жазып алгыла. Үй иши 422-көнүгүү. Алгач сүйлөмдөрдү окуп чыгып, сынатоошторду табабыз. Андан кийин көчүрүп жазып, сүйлөмдөгү кызматын аныктайбыз. Бул сүйлөмдөрдө кандай маани берилген? Эгер сабагыбыз түшүнүктүү болсо, белгилеп жазып алабыз. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.